Рахмет қалды Шекеч, білім беру министріне сұрау бергім келіп отыр. 2018 жылы қанша пайыз біздің балдар ОРТ-ні өтті, қанша бітіруші болды? Дегеле сапат қандай 40 жылдары? 2018 жылы 46 мың бала ОРТ-ге қатысты. Анан негізінен ОРТ-нің орто көрсеткіші 119 балға көтерілді. Бұл 40 жылда 2 балға көтерілді. Қатысқандан қанша пайыз өтті? Қатысқандардың 55 пайызы бұл көрсеткіштағы 40 3-4 жылда көтерілді. 55 пайызға жетті. Маалыматыңыз болсо, биз дистанттык реалдуу режимде сабак берүү боюнча мындай программа сунуш кылып атабыз. Ой пикириңиз кандай? Бул биз үчүн аябай мындай кызык долбоор. Биз дагы азыр мунун үстүнөн иштеп жатабыз. Дистанттык форматтагы сабактардагы анан дистанттык форматтагы дагы мугалимдердин жанагы квалификациясын жогорулатуу боюнча дагы иштер жүргүзүлүп жатат. Кийинки суроо УКМКнын жетекчисине. СМИ, бейкмет уюмдар, паспорт, тендер боюнча мындай суроо жаратып көтөрүп атат да. Ушул иш, козголгон иш адилеттүү болобу, болбойбу шек жаратат деген мааниде. Сиз жеке көзөмөлгө алып, калыс адилеттүү карап бере аласызбы? Урматтуу Жылан Исакбекович, ар бир мамлекеттик сатып алуунун максаты бул эң биринчиден баа жана сапат болот. Анан мына могу айрым чыгып атат 253 миллион сом, анан репутациясы таза эмес компанияга берип коюш, бул акылга сыйбаган нерсе. Албетте адамдын тагдыры биз үчүн оюнчук эмес, бирок тергөөдө бүт далилдерибиз бар, ачык айкын тергеп, изилдеп беребиз. Көзөмөлдө, өзгөчө көзөмөлдө турат. Рахмат. Рахмат. Мухаммед Калдышеке, Жалабат шаарында былтыр бир маселе пайда болду. КСИИндин бүткөн эки үйү бүгүн кабыл алынбай турат. Ошол эле мезгилде турак жай курулбай атат. Ал боюнча жарандык авиация жетекчиси жакшы билет. Жыйынтыгы кандай болот, бир маалымат берип койсо. Транспорт министринин орун басары Ногойбаев Жеңишбек Ашымкулович. Бул боюнча ушу өзүңөргө белгилүү болгондой маселе бир жылга жакын чечилбей келат эле. Мына кечээ эле жакында жаңы чечим кабыл алып атабыз. Бүт ведомство аралык өзүнчө жумушчу топ түзүп, ошол азыр биз изилдөөнү заказ кылып, ошол илимий изилдөөнүн негизинде жанагы добуштардын жанагы айрым чөйрөлөргө келген зыяндыктардын өлчөө менен биз жанагы охрана, санитарный охранный зонаны биздин авиациялык эрежеде көрсөтүлгөн 2 километрден азайтканга мүмкүнчүлүк бар экен. Ошол 1-2 айдын ичинде ошол мүмкүнчүлүктү карап авиациялык эрежеге эгер өзгөртүүнү киргизсек, анда ошондо жана КСИИндин эки үйүн тапшырганга, тиги актыга, госактыга кол койгонго агент граждандык агент авиация агенттигинин директору кол коюп берет. Маселе чечилет. Буюрса чечилет. Билан Сапиевич, мен кошумчалап коеюн. Бул материал боюнча материалдарды прокуратура карап атат. Прокуратура карап атат. Ошонун жыйынтыгы менен анан маселе каралат. Рахмат. Эгерде маселени чечпесе, анда Жалабат шаарынын 65 пайызына эч кандай турак жай курулбаш керек экен. Анда республикада 3-чү шаар болгон шаар өспөйт, өнүкпөйт. Көзөмөлгө алып берсеңиз. Бирлан Сакбекович, менин оюм боюнча дагы негизи жана уруксат берип, салдырып, анан ал эми бюджеттен барган, анан башка жактан жардам келген акчаларбы? Ошону туура эмес, баарына уруксат берип, алгандан алып албагандан уруксат албай салган туура эмес болгондо өзү. Бирок менин оюм боюнча ал жерде мурун деле ошондой эле үй жайлар турчу экен, ошол эле аралыкта ошондой эле таасири менен. Анан азыр бул
министрибиздин орун басары айткандай, жанагы жолого тартипке өзгөртүү кийирип, анан чечебиз. Рахмат. Ветеринария кызматы 2018 жылы идентификация боюнча кандай ийгиликтер болду? Тех регламент ЭЭП-тикин аткарылып атабы? Кандай кемчиликтер бар? Эмне тоскоол кылып атат? Урматтуу Мирлан Сакбекович, бизде 2018 жылы ири мүйүздүү мал арасында 1,713,000 баш идентификациядан өттү. Эми азыр ошону прослеживаемость боюнча атайын маалыматтык база ишке киргизилип иштеп атат. Биз бул боюнча бардык Евразия өлкөлөрү менен мындай биргелешип иштеп атабыз. Алар да биздин жакында биздин эмебизге таанып кол коюп берди. Казакстандагы, Россиядагы бардык мамлекеттер. Азыр мына бүгүнкү күндө биз бир 10 күн болуп калды, чочкону баштадык. 1300 чочко өттү. Бир айдын ичинде бүтөбүз, анан күздөн баштап жылкыларды идентификация баштайбыз. Быйылкы жылы. Рахмат. Эми кемчилик болсо дагы, бирок жумуш болуп атат ветеринар кызматында. Тоокен тармагы боюнча сиз өзүңүз да жыйын өткөрдүңүз, совбез дагы болду. Эми мындай акырын кыймылдап калгандай сезилип атат. Келечекте кандай иш пландар, эмне жыйынтык чыгарасыздар ушу боюнча? Мирлан Сакбекович, кечээ мен да айттым, азыр жолого, жаңы жолого кабыл алып бердик. Сиздер баягы кен байлык боюнча мыйзамга өзгөртүү киргенден кийин мамлекеттин үлүшүн кийирүү кандай шартта бериш керек, жергиликтүү калкка кандай таасири болуш керек, пайдасы болуш керек деген эми экономикалык жактан. Экологияга кандай болуш керек, кетип атканда жанагы орусча рекультивация деп айтабыз, калыбына келтирүү боюнча аларга кандай болуш керек, алардын фонддору кандай болуп ошол жабырып калганга чейин кантип чогулуш керек акча каражаты, ал кайсы жерде болуш керек, ким башкарыш керек, ал менен ушулардын баарына тартипке салып атабыз. Ошон үчүн жана жаңы лицензияларды бербей атканыбыз ошо болуп атат. Эми кээ бирлери нааразы болуп атат, кармап атасыңар деп. Бирок биз жанагы 2,500 лицензияны тартипке салып алып, андан кийин кыймылдабасак бул мурунку болуп жүргөн чаржайытты кайра улантып кеткен болобуз да. Рахмат. Мен жетекчиси менен да кеңешип көрдүм, стратегиялык пландары жакшы эле экен, мындай мүмкүнчүлүк бериш керек деп ойлойм. Акыркы маселе, азыр мына ПДП деп долгосрочный пользование пастбищ 2040 жылга чейин узартабыз деп атасыңар да, чарба министрлиги. 10 секунд. Мен ойлойм, 2040 жылга чейин бул туура эмес. Административдик территориалдык реформа бүткөн мезгилге чейин десеңиздер туура болот. Ошондо бир жаңсыл чек арасын баарын аныктап алмакпыз. Ушул токтомго бир карап койсоңуз өзгөртүүнү.